Кечээ да айткан элек, бизде астагфирулла деген сөзүбүз көбүнчө кыргызчага оодарылганда астагфирулла, астагфирулла болуп, хага айланып кетет да. Х менен айтабыз астагфирулла деп. Ал жерде г мааниси. Астагфирулла десеңиз, мааниси чыкпай калат, мааниси жок. Астагфирулла, гайн деген тамга бар, г жок. Гена деген дагы г жок, арабтарда га тамгасы бар. Астагфирулла, Алладан кечирим сурап жатамын, э, Алла, менин күнөөмдү кечиргин деген сөз. Ошондуктан аалымдар айтып коет, бүгүнкү күндө мусулмандардын кылган истигфары үчүн дагы истигфар айтыш керек депчи. Алладан кечирим сураганыбызга дагы кечирим сураш керек. Эй, Алла, сенден кечиримди туура эмес сурап атам, кечирип койгун деп. Кечирим сураганда туура эмес айтып атам, мени кечирип кой деп. Ошондуктан астагфирулла, астагфирулла, гайн менен айтабыз, иншалла. Ушул келимени көп айткыла.